İnternet jelesindeki saytlardan alınan akırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Bugün men anın Nurdoolo Taştanbegulu aytıp berem, salamatсыздарбы. Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Алгач жума ичинде кандай кызыктуу маалыматтар болду, кыскача топтому менен тааныштырабыз. Düşünbü 1-ci iyun, Malımattık Teknologiyalar Jana Baylanış Memleketlik Komitetinin ekstörağası Bakıt Şarşembiyev'ten üyünde tintü jürgüzüldü. Tintü 29-cu mayda Asker Prokuraturası tarafından radio jıştık satu boyunca kılmış işinin alkağında bulgun. Armeniyanın Premier-Ministri Nikol Paşinyan'dın koronavirüs yuqtuğu alğanı anıktaldı. Bul turalı hükümet başçı özü tüz efir malında aytkanın Kafpalit Malımat Agentliği jazıp çıktı. Şeyşembi 2-ci iyun, Premier-Minister Abılgaziyev Kırgızstan'dağı jıştıktı aukciyonsuz bekar algan Kazakstandık kampanyanın ökülderin kaul algan dep, Jogorku Kengeştin deputatı Janar Akayev satsaldık barakçasına jazdı. Prokuratura aymak aralık kastıktı kozuttu dep ayıptalıp jatkan blogger Elmir Sıdımanov'tı 6 jılga erkinen ajıratuunu surap jatat. Bul turaluu Sıdımanov'tın jaktoochusu Ali Mageyev 24 çekit keji malumat agenttigine bildirgen. Şarşembe 3-cü iyun 31-ci mayda Kırgız-Özbek çegarasındagı Çeşme bulağına jakın jerdegi kagılışuudan 187 Özbek jaranı jabıркаган. Bul tууралуу Анхаруз басылмасы Сох обл администрациясынын басмасөз кызматына таянып жазып чыкты. Коронавирус пандемиясы менен күрөшүүгө чет жактан келген каражаттарды сарптоодогу коррупциялык жагдайлар тууралуу айын кептер тарап жатат. Бул тууралуу депутат Руслан Казакбаев билдирди. Beşembi 4-cü iyun, Jogorku Kengeştin El Aralık İşler Korgonu Jana Koopsuzluk Boyunca Komiteti Kırgız-Kazak Çegarasındagı Maseleler Çeçilmeyince AEP'ke Baylanıştuu Bir Dağı Maselene Karabay Turgan Boldu. Uluttuk Kastıktı Kozutuğa Ayıptalıp Jatkan Daniel Ajiyev'ten Advokatı Talaygül Toktakunova Anın Ömür Üçün Koop Tonup Jatkanın Bildirdi. Juma 5-cü iyun, Прокурор экс-премьер-министр Сапар Исаковты Тарых музейин жана Чолпон Атадагы ипподромду оңдоо иштериндеги коррупциялык иштери боюнча күнөлүү деп таап, 20 жылга эркинен ажыратууну суранды. Кыргызстандагы саясатчылар Өмүрбек Текебаев, Темир Сариев, Рыскел Демонбеков, Жанар Акаевтер парламенттик шайлоого катышуу үчүн бириккендиктери тууралуу билдиришти. Биримдики атаңдаш боло алабы? Парламенттик шайлоодо болуучу оюндар акырындык менен башталууда. Жакында эле бир топ саясатчылардын бириккендиги тууралуу кабар тарады. Саясаттын карт бүрүсү Өмүрбек Текебаев, жаштардын тыңы Жанар Акаев. Бир топ саясий упай топтоп алышкан Темир Сариев жана Рыскел Демонбековтордун биригип жатышы саясий айдыңда бир топ жаңылыктарды жарата алабы? Ансыз деле саясий аренада биримдик деп аталган бийликтин партиясынын таскагы күчөп, ага атаңдаш болуучу саясий күч жок өңдөнүп турган. Балким жаңы саясий бирикме ошол боштукту толтуруп кетер. Албетте, реалист болушубуз керек. Капчыктуулар да көзгө көрүнгөндөр да биримдикти көздөй умтулуп жаткандыгы чындык. Ушундай кырдаалда жаңы саясий бирикме эмнеге таяна алат? Аналитиктердин жоромолуна караганда жаңы бирикменин деле артыкчылыктары бар сыяктуу. Биринчиси регионалдык карта. Жаңы бирикмени түндүк электораты колдоого алышы мүмкүн. Экинчиден Жанар Акаев менен Өмүрбек Текебаевтин батыш колдоого алат деген кеп бар. Ансыз деле кайсыл бир ири мамлекеттин элчилигине машина-машина акчалар келген. Ал акчалар ушул экөөнө жардамга берилет деген каңшаар тарап кеткен. Сариевте болсо Россия колдойт дешет. Дагы бир жагдай, Кыргыз Республикасында оппозициянын орду бош тургандыгын айтышат. Ошону бул бирикме ээлей алабы? Бир топторун эмне үчүн булардын арасында Адахан Мадумаров сыяктуу саясатчылар жок деген суроо ойлонтууда деп жазат Аргумент чекит кейжи сайты. Эмне үчүн спикер Жумабековтон абройлуу адамдар кача башташты?
Аз күн мурун Дастан Жумабеков Кыргызстан партиясы менен парламенттик шайлоого катыша турганын билдирген. Рейтинги жагынан эң төмөн саясатчыга айланган спикердин мындай пикиринен улам Кыргызстанга кире турган абройлуу, акчалуу адамдар кылчакташып, айрымдары качып кетишиптер. Себеби Дастан Жумабеков кирген партиянын башка талапкерлери кандай кыйын болушпасын, миллиондорду чачышса да көпчүлүк катмары тескери бурулушары. Шайлоочулар акчаларын кагып алышып, каалаган саясий күчтөрдү колдоп кетишери канкууланды. Эмне үчүн? Көрсө Дастан Жумабеков спикерлик креслого мингенден бери күн карамалыгы, байма-бай тилинен жаңылган саватсыздыгы менен калың катмарды иренжитип бүтүптүр. Натыйжада бул эргулду кыргызстанчылар катардан кубалап чыкмайынча абал чатакко деп жазат арба чекит КЖ сайты. Милиция кызматкери жаранды оозго алгы сөздөр менен сөгүп бар 100 грамм ичип келчи деди. Социалдык тармактарда милиция кызматкери жөнөкөй жаран менен сөгүнүп чырлашып жаткан видеосу чыкты. Видеодо жаш жигит милиция кызматкеринен мыйзамсыз кармалды деген кишини унаадан чыгарып коюусун өтүнүп жатат. Ага жооп катары орган кызматкери оозго алгыс сөздөр менен сөккөн. Видеонун автору милициянын ичип алганын, андан спирттин жыты келип жатканын айтууда. İçip alıptırsıñar, jıttanıp atpaybı, kebetiñerdi karagılaçı degen sözünü milicia kızmatkeri maga arak kuyup berdiñ bele dep joop berdi. Bul video boyunca İçki İşter Ministerligi teriştirüü jürgüzöt. Bakirov lider bolup şaylanganda Törebayev zaldan kattuu tarınıp çıgıp ketkenbi? Önügü Progress Siyasi Partiyasının lideri Bakıt Törebayev hiç bir partiyalardın siyezdine, siyasi geñeşlerine je jıynalıştarına katışkan emes. Бул тууралуу партиядан маалымдашты. Алардын расмий билдирүүсүндө буга чейинки коомчулукта анан кайсы бир партиялардын жыйындарына катышып жатканы тууралуу маалыматтар чындыкка адал келбейт. Эске сала кетсек, 3-июнда Мекеним Кыргызстан партиясынын саясий кеңешинин жыйыны өткөнү. Ага жогорку кеңештин депутаттары Каныбек Иманалиев, Мирлан Бакеров, Урмат Самаев, Тавалды Тилаев, Марлен Маматалиев, Бакыт Төрөбаев, Тынчтык Шайназаров, Бакыт Сыдыковтор катышканы маалымдалган болчу. Эскерте кетсек, буга чейин жергиликтүү булактын бири Өнүгүү Прогресс партиясынын мурдагы мүчөсү Мирлан Бакиров Мекеним Кыргызстан партиясына лидер болуп шайлангандан кийин Төрөбаев залдан катуу тарынып чыгып кеткен дешет деп жазган эле. Орусиянын Москва шаарында миллиардердин баласын сүзүп кеткен кыргызстандык Исламбек Акбаров акталды. Бул тууралуу KG Info Chekit.ru порталы жазып чыкты. Маалыматка ылайык Акбаровдун адвокаты Алексей Касаков Москва шаардык сотуна апелляциялык арыз жазып, 3-июнда буга чейин чыккан өкүм өзгөртүлгөн. Анын жыйынтыгында Хамовничевск райондук сотунун чыгарган чечими жокко чыгарылып, Акбаров акталган. Эске салсак, өткөн жылы Москвада такси менен мотоцикл сүзүшкөн жол кырсыгы катталган. Окуя болгон жерде мотоциклдин айдоочусу каза болгон. Кийин маалым болгондой, ал орусиялык миллиардер Владимир Марговдун уулу Александр Маргов экени аныкталган. Алеми таксини кыргызстандык 22 жаштагы Исламбек Акбаров аттуу жигит айда бара жаткан. Аталган кырсыкка Акбаров күнөөлөнүп камалган болчу. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'ta жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму бетката карата көз карашын өзгөрттү. Дүйнөлүк саламаттык сактоо өкмөттөргө кездемелерден тигилген беткаптардын коомдук жайларда милдеттүү түрдө кийүүнү сунуштайт деп жазат BBC. Пандемиянын башталышында дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму коронавирус менен ооругандар, белгилери бар адамдар же алар менен байланышта болгондор гана беткап кийиши керек деп талап кылышкан. Уюм беткаптардын коргоосуна ишенбестик менен карап колду тез-тез жууп турууну сунуш кылган. Бирок акыркы изилдөөлөр көрсөткөндөй беткаптар туура колдонулганда инфекциядан натыйжалуу коргонууга болот. Уюм жарыялаган изилдөөлөрдө илдеттин көбөйүп баратканы адамдарда коронавирус белгилери байкала электе эле жайылышы мүмкүн экендигин. Белгилей кетсек, дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму масканы кийүү гана илдеттен коргобой тургандыгын, вирустан сактануу үчүн коргонуу чараларынын толук спектрин сактоо маанилүү экенин билдирди деп жазат Кадам медиа порталы. Нарында жол тоскондорго кылмыш иши козголду. Бул тууралуу Нарын облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Кундуз Эсенгулова билдирди. Маалыматка ылайык 5-июнь күнү Нарын районунун жерге тал айыл өкмөтүнө караштуу 40 боз үй аймагына 150 киши жайлоого барчу жолду тосуп алган. Алар Кочкор районунун малчыларын жайытка киргизбейбиз деп чогулушкан.
Аларга өкмөттүн Нарын облусундагы өкүлү Эмилбек Алымкулов жолукту. Бирок топтолгондор тарабай турат. Кумбел жайлоосу негизинен Нарын районунун Жергетал айылына караштуу. Бирок өкмөттүн токтому менен 2030 жылга чейин Кочкор району узак мөөнөткө пайдаланууга алган. Окуя боюнча Нарын райондук ички иштер бөлүмү жазы кодексинин 265-беренеси жолдорду мыйзамсыз тосуу менен кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталды. Москвада кыргызстандык кыз ымыркайын сууга чөктүрүп өлтүрүп, таштандыга ыргытып жиберген. Москвада 21 жаштагы кыргызстандын жараны ымыркайын ваннага чумкутуп өлтүрүп салган. Бул тууралуу Орусиянын басылмалары жазышууда. Тергөө комитетинин маалыматында жаш эне 2 апрелде кыз төрөгөн. Баласын баккысы келбей, ал ымыркайды суусу толгон ваннага калтырып койгон. Кийин полиэтилен баштыкка уруп таштанды салгычка ыргытып жиберген. Андан соң 2 июнда ооруканага кайрылып өлүк бала төрөгөнүн кабарлаган. Бирок татал соттук медициналык экспертизаларды жүргүзүү менен тергөө наристенин өлүмүнүн чыныгы себебин аныктап, эненин курсагында түйүлдүктөн өлүмү жөнүндөгү версияны жокко чыгарган. Кыргызстандык кыз кармалып, ымыркайды өлтүрүү беренеси менен кармалды. Тергөө уланууда. Медициналык кызматкерлер азыркы тапта үймө-үй кыдырып иш алып баргандыктан алардын атын жамынган алдамчылар пайда болушу мүмкүн деген маалыматтар тараган. Бул учурда өзгөчө улгайган адамдар жапа чегиши ыктымал. Андыктан тактап кетели, медкызматкерлер кварталдык комитеттердин өкүлдөрү менен бирге кыдырышат жана алардын жанында сөзсүз документтери болуш керек. Бир гана документин көрсөткөн учурда медкызматкер менен сүйлөшүү жүргүзүлөт деп билдирет Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсенбаев. Алеми 7-нчи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган капуста көйгөйү айыл чарба министри кайда жүрөт аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Болла мана карам и тарам боле. Дыйкандар капустанын бир даанасын бир сомго да сата албай калышты. Тасмада аравандагы капуста эккен дыйкандар эми алардын жаздан берки эмгеги текке кетип, түшүмдү талаага таштанды катары төгүүдөн башкага жарабай калды. Жетилген бычкан капустаны айдап атабыз. Мына айыл тургундары, айыл башчы. Мындай абал бир эле Араванда эмес, Жалал Абад облусунун Нокен районунда дагы болууда. Достук айыл аймагындагы дыйкан даяр түшүмдү тракторго тебелетип айдатууга аргасыз. Анткени тезирээк экинчи түшүмдү эгип жок дегенде андан пайда көрүп калышы керек. Сураган адам жок. Бишкек баасы 3 сом, 4 сом болот, жол кире 2 сом. Расходтон ашпайт. Мына ушул 30 сотук жерде эле 12 миң түп даана капуста бар. Алардын ар бир көчөтүн 3 сомдон сатып алып эгишкен болчу. Мына мектеп түшүмүн аларга келгенде алардын бир даанасын 1 сомго дагы сата албай жатышат. Мындан улам дыйкан 70 миң сомго чыгымга учурады. Бул капустаны мал жандыктарга жем катары дагы колдоно алышпайт. Мындан улам жерде айдатып салууга башка арга жок. Бул капусталарды эккен дыйкан болсо, азыр трактор издеп айдатып салуу аракетинде жүрөт. Апрель айында жааган каардан кийин көчөттөрдү сактап калууга да бир топ чыгымдарды кетиришкен. 30 сотук жердеги капустаны жетилтип бышырып алууга чейин 70 миңдик каражат короогон, 250 миң сомго чейин чыгым кылгандар да бар. Мына карам, бекерге алып кетсем оме. Аябай көп мээнет кетти. Январь айында башталган. Алар 2 ай бапестеп көчөттөрдү теплицада өстүрүшкөн. Басымдуу дыйкандар көчөттөрдү 3 сомдон сатып алган. Берилген жер семирткичтерди эсептебей эле коёлу. Ал дагы канча акча? Бери чапык-сапык келгенче 15 күн кийинке бир ай аркай сырылып кетти. Быйыл Араванда картошка түшүмү да кечиккен. Айрым дыйкандардын картошкасы үшүктөн улам майда бышып сатууга жараксыз болуп калган. Дагы 10 күндөн кийин картошка түшүмүн алууга үмүт артып турган дыйкан кечигүүдөн улам пайда көрмөк тургай чыгымдарды толук капташы күмөн экендигин айтат. Иложи өргөнүп койганбыз. Кымыбыз дейбиз, кылабыз. Кымыбыз дейбиз, кылабыз. Дыйканчылык кылып пайда көрбөйсүң, бирок ачка калбайсың. Күнү бою ушул талааны тырмалап жүрөбүз. Ачыгын айтыш керек, баалар төмөн. Азыр Араванда пахта, картошка, капуста сыяктуу эгиндер өзүн өзү араң каптап калган. Араван району боюнча 2400 гектарга капуста эгилген. Карантиндик кырдаал дыйканчылыкка таасирин тийгизбейт деп баймабай айтып келишкен. Ага ылайык жергиликтүү бийлик быйыл облас боюнча 270 миң тонна капуста Россияга экспортолгонун билдирди. Ошентсе да жалпы экспорттун көлөмү былтыркы жылга салыштырмалуу 10-15% төмөн болгон.
Жашы жемиштер де ушундай эле биздин дагы башка Жалал-Абад, Бишкек шаарына жөнөтүлөт. Аларга эч кандай тоскоолдуктар жок. Былтыркы жылга салыштырмалуу экспорт сыртка, мамлекеттен сыртка чыгаруусу бетке солгундады. Бир 10-15% солгундады. Себеби мына карантин дыйкандарга эми болуп калды, ар кандай маалымат жеткиликтүү болбой ушулар. Мээнетине күйүп, жерди айдоого көзү кыйбай тургандар да бар. Бирок айдоо аянтында капусталар чирий баштаган. Мындагылар бир даанасын 1 сомго да сата албай жатканда, Бишкекте бир даанасы 35 сомго бааланууда. Ушундай кезде айыл чарба министрлиге кайда жүрөт деген суроо туулат. Анткени логистикалык борборго алуу же консервалап кышка сактоо сыяктуу түшүмдү кор кылбай алып калуунун варианттары бар. Айылдыктарды кыйын кырдаалдан чыгарып, андай иштерди жасашы керек болгон айыл чарба министрлигинен дайын жок. Берекеси төгүлүп аткан мына ал жыл мезгилде айыл чарба министрлигинин бул боюнча эч мындай даярдыгы жок экендигин, так эле болсо баягы куру сөз менен жашап аткандыгын биз көрүп атабыз. А эгерде жер-жерде ошол локалдык керек болсо мындай бир мини цехтерди куруу менен ошо переработка кайра иштетип, ал бир эле өзүбүз үчүн эмес, мына экспортко жакшынакай бир маркетингди уюштурууга мүмкүн да. Дыйкандар ири зыянга учураган жагдайлар мурдагы жылдары деле орун алып келген. Алардан айырмаланып, быйылкы жылдагы зыян тартуунун конкреттүү себептери бар. Эколог Абдыжапар Акулов ушундай кырдаалда дыйкандарга аз да болсо компенсация төлөп үмүт бербей, тескерисинче өз арабасын өзүнө таштап коюу туура эмес деп эсептейт. Маркетинг деген бар, сбыт же болсо ошол сатуу деген мындай саясатыбыз нөл экендиги мына бүгүнкү дыйкандардын акыбалы көрсөтүп атат да. Эгерде ошол өнөр жайларды баягы кайра иштетүү өнөр жайларын уюштуруп, баягы кыштын камын жазда көр дегенде эмне үчүн эртең консервация бардыгыбызга керек да? Эске сала кетсек, быйыл Араван районунда пахтанын аянты азайып, жашылча өстүрүү 75 гектарга көбөйгөн. Алардын ичинен капуста басымдуулук кылып 2400 гектар жерге эгилген болчу. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Араван району. Айыл чарба министри отставкага кетсе иштей албаса, канчалаган ысырап корчулук. Айыл чарба министрлигинин министри Чодиевте мындай капуста кызыктырбайт. Конвертке салган капуста кызыктырат. Кызыктырса дыйкандын кызылдай эмгегин ойлонмок. Байкуш дыйкандар кечке кетмен чапкан мээнетине күйүп жатышат да, ручканын учу менен тапкан байлыктарына кандай күйүп жатышат кээ бир адамдар. Байкуш дыйкандарды көрүп жүрөк ооруп жатат, канча мээнет, убакыт, акча жөн эле жок болду. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларында да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.